Элим ай, элим деген бирөөсү жок, мекеним кубаш болду, бүлөөсү жок. Энелер эркек бала туубай калды, бу жерде аталардын күнөөсү жок. Байыркы баатырлардын дайыны жок, чалдыкты дартка ата журт, айыгуу жок. Оорулуу аталардан эр жаралбайт, а бу жактан энелердин айыбы жок. Кетирип ансыз далсыз мекен күчүн, шерменде мансапкорлор бийлик үчүн, чөөлөрүн аралатып момун элге, кайра эле кайталашты бузук ишин. 2000 сом азгырып ырайымдын, бузуку ошол энең дурайымдын, шайтанды ээрчип жүрөт ач көз кыргыз, унутуп бар экенин кудайымдын. Дөөлөткө кудай берген тойбойт булар, баары бир жутунганын койбойт булар. Базардан тоок баасына сатып алчу кыргызды мал катары ойлойт булар. Өлүптүр баатыр Манас, эсил кайран, табабыз андай уулду эми кайдан? Канчоро зордук менен бийликти алды, коркутуп шордуу элди алдан тайган. Канчоро, сен мекенди сүйбөйсүңбү, коркутуп кыргыздарды бийлейсиңби? Бийликти өйдө койдуң мекениңден, чын эле сен кыргызга күйбөйсүңбү? Ыдырап жатат кыргыз, көрбөйсүңбү? Абалга эмне көңүл бөлбөйсүңбү? Ырылдап элди сөккөн чөөлөрүңдүн сөзүнө такыр маани бербейсиңби? Сен Садыр Канчоро же көбөшсүңбү, өзүңдү Ырысбекке теңейсиңби? Чын эле элим деген айкөл болсоң, чөөлөрүң антпегиле дебейсиңби? Окучу чөөлөрүңдүн жазгандарын, ит кылып салмак болду элдин баарын. Зордуктап айрыйбыз деп кары жашты, басынтып жатат элди айбандарың. Эркек жок, кыргыз эмне болуп барат? Алдагы сени колдоп жаткан тарап, кечээ эле 2000 сом берип койсо, жүрүшкөн ырайымдын бутун жалап. Ушулар бүт кыргызды ит кылабы, катындар эркектерди жеп тынабы? Алдагы сен ишенген сойкуларың, билип кой, эртең сатат сени дагы. Жөн койсо чектен ашып баратышат, минтишсе бат эле элди тажатышат. Түрмөдөн кандай чыксаң, дал ошондой алып барып кайра ордуңа каматышат. Колдогом мен да сени убагында, эми антпейм, калгым келбейт убалыңа. Бу чөөлөр ызылдагын токтотпосо, көз жетпей жатат көпкө турарыңа. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка, жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.